Распаковка чек. Бүгүн аябай керектүү нерсе заказ кылдым да. Мына керектүү нерсе могул экен, буну эң акыркы ачайын. Иә. Чехол. Ах ты. Жуан жылына. Адашып калбайлы деп мына ушундай. Чыгып экен. Ушундай чехол. 47 сомго заказ кылдым. Азыр могул кийилип турган чехолду да Кытайдан заказ кылгам. Ал деле ушундай керек болчу. Экинчи бул сөйкө. Кичинекей сөйкө, чоң коробкага салып коюптур. Мына ушундай сөйкөлөр азыр тренд болуп жатат го. И бунун, сөйкөнүн баасы вообще күлкүмүштүү. 32 сом. Бул бижутерия саткан жерлерде 300-500 сом да. Болжол менен элечи, анткени мындайдын баардыгы эле ушундай. Бүгүн дагы барайын, а? Клиптейби? Ушундай трендовый сөйкө 32 сом. Муну вообще уурдап кете тургандай эле скотчтоп турбайбы. Бычак керек болуп калды. Кой сое турган бычак менен. Та-дам! Та-дам! Ооба? Балаларга. Вау! Түшүп атабы? Биздики бир кыз, бир бала болсо деле окшош алып баштадык. Анткени кадыресе эле эрегишип, окшош болбосо кийгилери келбей, ушундай болуп баштайт. Размерлерине эле отличается. Адашпасам, күйө турган болчу. А, мынакей. Мени кыйнабай эле сразу күйдү го. Бунун баасын канча сом деп ойлойсуздар эми? Ойлонтпой эле айта берейин, э? Өзүм сүйлөп, өзүм жооп берейин. 212 сом ушул бирөөсү. 212 сом. Бунусу дагы 212 сом. Точно ушундайбы? Күйө турганбы? Размер бар бекен? Мына ушундай 212 сомго ушундай кроссовки заказ кылдым кызыбызга, балабызга. Качествосу көрүнүп атат, э? Ну и мындайлар магазинде деле сатылат, конечно. Биз буну 950 сомго алганбыз, э? Точно ушундай күйө турган ак цвети болчу. 950 сомго алганбыз. А бул жактан болсо 420 сомго экөө алып алдык да. Анан доставкасын айт деп дайыма айтасыздар. Доставкасына 240 сом төлөдүм. Ушул төртөөнү биригип. Доставканы кошкондо дагы выгодно да. Азыр эң керектүү буюм. Бул жок биз кантип жашап жүрдүк экен, билбейм. Билбейм, бул жок кантип жашап жүрдүк. Не знаю я. Буну кандай кылат? Эки чекенде болгон. А эки жегинде мындайбы? Түшүндүм, сол кече турганбы? Жокпу? Ана узун жагын немеге саласың да, тигини оозуңа саласың бир. А, сен билет экенсиң го, ты шаришь да? А кулагымачы? Билесиң да экөө. Вот так. Азыр суу ичип салайын десем, орозобуз, ошон үчүн. Бул оозго, бул мындай. Как жили без этого? Ооба. Ошентип айланып, мен орозого чейин тартам дегем да. Ой, эми келип атпайбы. Бул 34 сом. Эгерде керек болсо, сиздер да заказ кылыңыздар. Мына телевизор көрүп атып эле мынтип салып коюп ичерсиздер да. Эч жакты карабастанчы. Мындай айланып, айланып, айланып туруп оозуңуздарга келет. Ушундай өзгөчө товарларды же кадимки эле товарларды арзан баада сиздер дагы алгыңыздар келсе, Кытайдан заказ кылганды үйрөнүп алыңыздар. Курс баасы болгону 1000 сом. Баарыңыздарды курстан күтөм. Заказ кылганды бир күндө эле үйрөнө аласыз.